Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу достор, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана ошондой эле өлкөбүздүн жети бурчунан көрүп жаткан мекендештер! Биз сиздерге сурооңуздар боюнча Эстиманы тартып көрсөтөбүз, Toyota Estima. Эгерде биздин каналда биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, анда каналга жазылганды эч качан унутпаңыз. Каналга жазылып, сурооңуз болсо, комментарийге калтырыңыз. Сурооңуздар боюнча биз машиналарды тартканга аракет кылабыз. Анда эмесе, биринчи машинаны сиздерге көрсөтөлү. Ак түстөгү Toyota Estima. Жылы 2003-жылы чыгарылыптыр. Объему 2,4, расход 8-10 кылат экен бул машина. Бул жактан номерди жазып алыңыздар. Бензин, газ менен дагы жүрөт экен, состояниясы жакшы. Баасы 7500 доллар. Эстима издегендер болсо, жакшылап көрүп алыңыздар. Менден сурасаңыздар болот. Состояниясы, ушул видеону аягына чейин көрүп бүткөн соң, эгерде кайсы бир унаа сизге жаккан болсо, ошол унааны номерини же болбосо ушул унаанын жылын айтып, биздин комментарийге калтырсаңыздар, биз ошол унаанын состояниясын силерге айтып беребиз. Toyota Estima, бул дагы ак түстөгү, 2003-жылы чыгарылган, объем 2,4, төрт дөңгөлөгү тең тартат экен. Бул жерде карасаңыздар, могу передний камерасы бар экен. Баасы 8900 доллар. Бул Эстиманын дагы абалы жакшы, дөңгөлөктүн протекторлору жакшы экен, бирок артында моундай арткы дворниги жок экен, көрүп алыңыздар. Калган жактары жакшы. Дагы бир Эстиманы көрсөтөбүз. Жылы 2004-жылы чыгарылган, объем 2,4. Бул унаанын дагы төрт дөңгөлөгү тартат экен. Баасын сиздерге айтабыз азыр. Баасы 8700 доллар суралыптыр. Эмне үчүн мынчалык кымбат экенин биз азыр тастыктап билебиз. Пробег болгону 100 000 километр жүрүптүр. Телефон номерди жазып алыңыздар. Дөңгөлөктүн протекторлору дагы жакшы. Бул унаа 2004-жылы чыгарылган, объем 2,4. Монун алдында, передний бамперинде парктроник бар экен, мына көрүңүздөр. Менимче, иштесе керек парктрониктери. Азыр бул унаанын силерге бааларын көрсөтүп беребиз. Баасы келишимдүү. Телефон номерлерин жазып алыңыздар. Сиздерге аркы жактарын дагы бир сыйра көрсөтөбүз. Жакшы семейный айдаганга бул унаалар өтө жакшы болуп эсептелинет. Көп учурларда такси кылганга. Семейный болуп бир жактарга барып келгенге жакшы унаалар деп көптөр кызыгат бул унаага. Артында дагы парктроник бар экен, көрүңүздөр. Баасы келишимдүү, чалып сурап көрүңүздөр. Бул жерде дагы Toyota ак түстөгү Estima турат, ошону көрсөтөбүз. Сыртындагы кузовдору жакшы, урулган жери жок. Жылы 2003 жылы чыгарылыптыр. Объем 2,4. Передний привод экен. Эки алдыңкы дөңгөлөктөрү тартат деп жазыптыр. Состояниясы жакшы. Баасы 7900 доллар. Пробегин айта кетсек, бул унаанын пробеги оригинал деп жазылыптыр. Балким, жасаган болушу мүмкүн, балким, чын эле оригинал болушу мүмкүн, бирок кызыккандар болсо, чалып сүйлөшүп, текшерип көрсөңүздөр болот. Сиздерге телефон номерин айтабыз. 0556 77 79 33. Сиздерге бул жактан салонун дагы мүмкүн болсо көрсөтүп кетебиз. Дөңгөлөктүн протекторлору дагы жакшы. Бул унаа дагы сиздерге алдыңкы көрсөтүп кеткен унаалардан айырмасы деле жок, окшош. Объемдору дагы окшош, жылдары дагы окшош. Бир гана баалардан бир аз айырма бар экен, ошондой болсо дагы сиздерге көрсөтөбүз азыр дагы кайра калган унааларды. Бул унааны дагы сиздерге кошумча маалыматты кайра айта кетели. Бул Estima RSS деп коет, могул жеринде жазуусу бар. Булардын жылы бир аз жаңыраак болуш керек. Бул жерде болсо өзүбүздүн кыргыз байкелерибиздин айдап жүргөн Эстималарын көрсөтөбүз. Бул унаалардын баалары бир аз арзаныраак. Жылы 2001 жылы чыгарылыптыр. Баткенский номерде, объему 2,4, баасы 4900 доллар. Арзаныраак Эстиманы алам дегендер болсо, сиздерге номерин айтабыз азыр. 0770, 0700 97 78 77. Көрүңүздөр, ABS, CRC, Титан, Титан диски деп жазыптыр. Бул унаанын дагы пробегин оригинал деп жазыптыр, көрүңүздөр. Арткы кузову дагы жанагы биз көрсөтүп кеткен унаалардан жакшы. Бул унааны сиздерге мында жакындан көрсөтөлү. Урулган жерлери дагы жок. Балким, сыртынан краска белгиленген болушу мүмкүн. Биз мына карап көргөндө сыртынан урулган, сызылган жерин көргөн жокпуз. Биз кийинки унааны сиздерге көрсөтөбүз азыр. Эй, сен эмне кылып жүрөсүң бул жакта? Чык эшикке. Чык дейм. Бур. Чык эшикке. Биз кийинки унааны көрсөтөбүз. Достор, бул жерде кара түстөгү Эстиманы сиздерге тартуулайбыз. Жылы 2003 жылы чыгарылган. Объем 2,4. Баасы 7700 доллар. Мына көрүңүздөр. Пробеги 164 000 километр жүрүптүр. Бул жактан состояниясы, дөңгөлөктөрү летний дөңгөлөк экен. Мына көрүңүздөр, ички салондорунун. Биз сиздерге артын көрсөтөбүз. Достор, бул жерде дагы сиздерге левый руль Эстиманы көрсөтөбүз. Жаңы келген, 2008 жылы чыгарган, объем 2,4. Көрүңүздөр, свежий пригнан келген, бирок оформление боло элек экен. Левый руль Эстимага кызыккандар болсо, сиздерге номерин көрсөтөбүз. Баасы 10 500 доллар, пробеги 89 000 километр жүрүптүр болгону. 0557 69 69 62. Мегаком номерге байланышка чыгам десеңиздер, 0558 29 22 50. Биз кийинки унааны көрсөтөбүз сиздерге. Бул жактан дагы сол рулдуу Эстимага кызыккандар болсо, салондагы көрсөтөбүз. Оң рулдуу Эстимадан айырмасы жок, бирок бир аз жаңылыгынан айырмасы бар. Мына карап көрсөңүздөр, 2008-жылы чыккан Эстима менен 2003, 2002-жылы чыгарылган Эстималардан могул жегиндеги стоптордон, задний стоп, передний фаралардан бир аз айырма бар, калган жери окшош. Бул жерде дагы Эстиманы көрсөтөбүз сиздерге. Toyota Estima 2003-жылы чыгарылыптыр, жылы, объем 3, состояниясы жакшы, өзүңүздөр көрүп тургандай. Баасы 8500 доллар. Эмне үчүн кымбат бул Эстималар? Мына караңыздар. Анан дагы силерге кошумча айта кетчү, бул могундай үстүндө люктар бар экен, көрүңүздөр. Ошондуктан дагы баасы кымбат болушу мүмкүн. Сиздер эмне үчүн булар кымбат деп суроо берип жаткан болсоңуздар, чалып сурап көрүңүздөр эмне үчүн кымбат экенин. Бирок мен азыр айта албай турам эмне үчүн кымбат экенин. Бул Toyota Estima'нын жылы 2003-жылы чыгарылыптыр, объем дагы 3, ходовка, коробка, мотор, состояние баары жакшы, идеал деп жазыптыр, көрүңүздөр. Баасы биз сиздерге алдыңкы айтып кеткен унааларга караганда 1000 долларга арзан экен. Баасы 5500 доллар. Бул унаанын дагы үстүндө моундай люк бар экен, көрүңүздөр. Телефон номерин жазып алыңыздар: 0700 64 64 64. Номери дагы жакшы, крутой номерлерден жазыптыр. Кийинки Билайн номерин көрсөтөбүз: 0772 38 38 82. Көрдүңүздөрбү, ички салонун дагы көрсөтөбүз. Мына ушундай Toyota Estima. Бул жерде дагы Toyota Estimаны көрсөтөбүз. Жылы 2002-жылы чыгарылган, объем 3, состояниясы, абалы жакшы деп жазылыптыр, пробег оригинал деп жазылыптыр, көрүңүздөр. Бул унаанын дагы моундай үстүндө люктары бар экен, көрүңүздөр. Азыр сиздерге бааларын көрсөткөнгө жакшы көрүнбөй калат экен, мен сиздерге өзүбүз айтып коебуз. Баасы 5500 доллар суралыптыр. Телефон номерлери 0500 46 36 31 деген номерлерге байланышка чыгып сүйлөшсөңүздөр болот экен. Достор, сиздерге акыркы Эстиманы көрсөтөбүз. Серебристый цветтеги Toyota Estima, жылы 2002-жылы чыгарылган, объему дагы 2,4, 9,12 деп расход кылат деп жазыптыр, көрүңүздөр. Баасы 6200 доллар. 0553 79 72 22 деген номерлерге байланышка чыгып, ушул Эстиманы көрсөңүздөр болот. Сырткы кузову боюнча айта кетсек, бул Эстиманын дагы парктроники бар экен мондай. А сыртында урулган жерлери барбы деген сурооңуздарга мен азыр жооп берем. Бул Эстиманын сыртында урулган жерлери жок. Жакшы экен, көрүңүздөр. Мен силерге жакшы кылып көрсөтөйүн. Өзүңүздөр дагы мүмкүн болсо, видеодон болсо дагы жакшылап көрүп алыңыздар. Сыртында эч бир жеринде урулган, чийилген жери жок. Урматтуу достор, бүгүнкү чалышта сиздерге Toyota Estimаны сурооңуздар боюнча тартып көрсөтүп бердик. Бул чыгарылыш боюнча эмне демекчибиз? Баалары өтө эле кымбат. Эмне үчүн мындай кымбат болуп атат экенин биз азыр тастыктап айтып бере албайбыз. Ошондой болсо дагы, сиздерге бааларын көрсөткөнгө аракет кылдык. Дагы сурооңуздар болсо, комментарийге калтырыңыздар. Кийинки чыгарылышта дагы көрсөтүп беребиз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Биздин каналга жазылганды эч качан унутпаңыз. Каналга жазылып, подписаться болуңуздар, досторуңуздарга жибериңиздер. Буюрса, сиздерге дагы көп унааларды тартып алганга аракет кылабыз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.